Алар чынчыл жана алмаштырылгыс салыкчылардын образын жаратып, илбирстин секирегиндей бюджетти жана экономикалык өсүштү камсыздап жаткандай түр менен бир нече жылдар бою жетекчиликти жана коомчулукту алдап жүрүшкөн. Алар ККМ, ЭТТК жана башка салык тармагындагы реформаларды эффективдүү кылып көрсөтүштү. Жогорку кеңештин трибунасынан ири ийгиликтер тууралуу жасалма отчетторду берип жатышты. Бирок баары чын эле ошондой беле. Ар бир сом чындап эле казнага жетип, элге кызмат кылдыбы? Иликтөө көрсөткөндөй, баары башкача болуп чыкты. Көрсө, Кыргызстан салык системасын жеке бизнеске айландырып алган шылуун коррупционерлердин планына туш болгон экен. Жасалма текшерүүлөр, жыргал жашоо, курорттор, досторуна берилген сыйлыктар, башкаларга катталган мүлктөр. Айтор, алар мамлекеттин жана элдин эсебинен эбегейсиз байып келишкен. Алардын ишмердүүлүгү элде жана бизнес чөйрөсүндө нааразычылык жаратып, гениалдуу салык кызматкерлеринин образы таңкы туман сыяктуу тарады. Мамлекетке болгон ишенимди ичинен бузулгандай болгон. Бул схемалардын башында кимдер турган жана ким көмүскөдө калды? Ал эми бүгүнкү күндө мамлекет өз каржысын кантип көзөмөлгө алып жатат? Бул тууралуу ЛТР телеканалынын Кыргызстандын салык кызматындагы коррупциялык кланы тууралуу эксклюзивдүү иликтөөсүндө айтылат. Кыргызстандын салык кызматы эгемендиктин биринчи жылдарынан тарта өлкөдөгү эң коррупциялашкан органдардын бири болуп келген. Ондогон жылдар бою салык жана бажы тармагындагы чиеленген схемалар гүлдөп, мамлекеттик кызмат орундары көмүскө киреше жана жеке таасир булагына айланган. Ар бир бийлик системаны тазалайбыз деп убада бергени менен баары сөз менен калып, схемаларды аткаруучулар гана алмашып турган. УКМК бул системага сокку урганга чейин салык кызматы өзүнүн ички мыйзамдары менен жашап келген. 2024 жылдын 5 декабрында Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы генерал-полковник Камчыбек Ташиев жогорку кеңеште сүйлөп жатып, салык кызматында туруктуу коррупциялык схема ачыкталганын билдирген. Андан кийин 2024 жылдын 5-6 декабрында салык кызматынын төрагасы АА жана анын орун басары ИК камакка алынган. Аларга ЭТТК менен байланышкан коррупциялык схемаларга катыштыгы бар жана кызмат абалын кыянаттык менен пайдаланган деген айыптар тагылган. Мындан тышкары буга чейин Бишкектин Свердлов, Октябрь, Ленин райондору боюнча бөлүмдөрүнүн башчылары жана ири салык төлөөчүлөрдү көзөмөлдөө башкармалыгынын жетекчилери камакка алынган. Алдын ала маалыматтар боюнча салык кызматкерлеринин кылмыштуу тобунун аракеттеринен мамлекетке 3,2 миллиард сом зыян келтирилгени аныкталган. Бирок тергөө аныктагандай, ЭТТК менен болгон алдамчылык деңиздин бир тамчысы эле болуп чыкты. Андан кийин УКМКнын 10 ай бою тынымсыз жана тыкыр иш алып баруусунун натыйжасында өлкөнүн каржы системасын жылдар бою чиритип келген ири коррупциялык схемалардын бети ачылды. Эми сөз башынан болсун. Биринчи схема: салыктагы шылуундук ким көп тапса, ал аз төлөйт. Бул коррупциялык схеманын маңызы жөнөкөй болгон, бирок укмуштуудай автоматташтырылган. Тергөө көрсөткөндөй, өлкөнүн салык кызматынын борбордук аппаратында башкармалык уюштурулуп, алар ири салык төлөөчүлөрдү текшерүүгө алышчу. Алардын катарында соода жүгүрүсү миллиарддарды чапчыган ири өндүрүш, курулуш, соода жана тоо кең ишканалары, башкача айтканда кыргыз экономикасынын киттери болгон. Дал ушул атайын башкармалыктын мүчөлөрү борбордук аппаратта компетенттүү жана тажрыйбалуу кызматкерлер иштейт деген негиз менен жогоруда аталган киттерди текшерип турушкан. Бул атайын башкармалыктын курамына борбордук аппараттын 23 штаттык кызматкери жана Бишкек шаарынын райондорунан келген 15 кызматкер кирип, алардын ар бири аталган ишканаларды жерине текшерүүгө алып турушкан. Чындыгында дээрлик бардык текшерүүлөр жасалма жүргүзүлүп, ал тургай олуттуу каталарды кетиришкен. Бирок сырттан келген инспекторлор аныкталган мыйзам бузууларга көз жумуп, компанияларды пара менен бүтүрүүгө мажбурлашкан. Ар бир ишкана берген сумма $5,000 $50,000 чейин жеткен. Бул акчалар компанияларга бюджетке 10 эсе көп төлөй турган салыктарын жашырып коюуга мүмкүндүк берген. Ал эми мындай компаниялардын эсеби жылына 2000дей болгон. Алардан топтолгон акчалардын жарымын инспекторлор атайын башкармалыктын башчысына берип турушкан. Ал өз иретинде доляны топтоп салык кызматынын төрагасына жана анын орун басарына өткөрүп берип турган. Бул схемадан мамлекеттик салык кызматынын мурдагы башчысы орточо эсеп менен ай сайын $100,000 чейин, анын орун басары $10,000 чейин киреше алып турган. Бул жыл сайын кайра кайталанган схема эле. Акча ушунчалык көп болгондуктан мамлекеттик салык кызматынын жетекчилиги бул схемадан гана алган үлүшүнүн так суммасын эсептөө кыйын. Анткени өзү да бул схема аркылуу канча киреше тапканын так айта алган эмес. Атайын башкармалыктын салыктык текшерүүлөрүнүн жыйынтыгында ишканаларга символикалык салыктар эсептелинген.
Бирок өздөрүнүн жеке кирешелери көлдүн көбүгүндөй гана көбөйгөн. Бардык материалдарга кызматтык колдонуу үчүн гана деген макам берилген. Текшерүү актыларына кызматтык колдонуу үчүн гана деген макам берилгенден кийин аларды 1 жыл ичинде эч ким текшере алган эмес. Ага кошумча электрондук актыларга сыр сөз коюлуп, салык кызматынын базасынан дагы ачылган эмес. Жыл сайын мамлекеттик салык кызматынын жетекчиси, анын орун басары жана алардын командасы ири компанияларды текшерүүдөн өтө чоң суммадагы киреше таап келишкен. Мамлекет мектеп, оорукана курууга аракет кылып, инвесторлорду тартып каражат издеп жатканда, салыкчылар көзгө чаң салып, элдин мамлекеттин эсебинен капчыгын кампайтып турушкан. Экинчи схема. ЭТТК менен болгон миллиарддык махинация. Кийинки схема деле татаал эмес, бирок ошол эле адамдар үчүн ал миллиондогон сом киреше алып келип турган. ЭТТК схемасы айрым чиновниктер менен салык кызматкерлеринин алардын колдогон адамдардын амалкөйлүгүн, уятсыздыгын, ач көздүгүн жана жазасыз калуу сезимин айкын көрсөткөн символ. Иликтөөдө мамлекеттик салык кызматынын жетекчилиги министрлер кабинетинин 2022 жылдагы номер 220 токтомундагы электрондук эсеп фактураларды колдонуу эрежелерин этибарга албай келгендиги аныкталды. 2 жылдан кийин гана алар формалдуу түрдө ЭТТКны көзөмөлдөө буйругун чыгарышкан. Бирок иш жүзүндө эч нерсе өзгөргөн эмес. Алар акча жасоону уланта беришкен. Эми алардын схемасы жөнүндө айтсак. Схема кантип иштеген? Өлкөдө продукциянын өзгөчө категориясы бар. Ал акциздик салык салынуучу товарлар. Аларды өндүрүү жана сатуу өлкө бюджетине олуттуу киреше алып келет. Бул товарларга спирт ичимдиктери, тамеки жана күйүүчү майлоочу майлар кирет. Дал ушул товарлар салык органдарынын коррупциялык схемасынын негизин түзгөн. Мамлекеттик салык кызматынын мурдагы төрагасы жана анын жан жокөрлөрү фирмалар менен жең ичинен сүйлөшүп алып, аныкталган доляга салык төлөөдөн качууга көмөктөшүшкөн. Мисалы, алкоголдук продукцияны өндүрүүчү А фирмасы Бишкек шаарында жайгашкан кампасынан Ош шаарындагы Б фирмасына 10 миллион сомдук спирт ичимдиктерин жөнөтүшү керек. Бул үчүн А компаниясы жүккө электрондук коштомо кагаз берет. Сосновка посту жүк ташыган унааны ЭТТК бар же жок экенин текшерүүгө милдеттүү. Андан кийин гана посттон өткөрөт. Бирок А компаниясы жүк өткөндөн кийин салык төлөөчүнүн жеке кабинети аркылуу ЭТТКны чакыртып алат. Мындай шартта жүк Бишкектеги кампага кайтарылышы керек. Бирок андай болчу эмес. А фирмасы коштомо кагазы гана чакыртып алат. Ал эми жүк чындыгында Ошко келип сатыла берчү. Ал эми товардын өзү салык органында эсепке алынбай калчу. Мындан улам фирмалар катталбаган акциздик товарларды сатуудан эбегейсиз киреше алышчу. Бул жерде мамлекеттик салык кызматынын ролу кандай деген суроо туулушу мүмкүн. Алардын бул махинациядагы ролу төмөнкүдөй болгон. Салык кызматынын жетекчиси жана анын паракор кызматкерлери мониторинг жүргүзүүдө ЭТТК боюнча орун алган дал ушул мыйзам бузууларга көз жумуп ачыктабай коюшчу. Ал иш үчүн алар тиешелүү пара алып турушкан. Тергөө көрсөткөндө 2024 жылдын 11 айында Кыргызстандын бюджети 3 миллиард 26 миллион сом же 34 миллион 602 миң 630 АКШ долларды жоготкон. Миллиарддаган сомдор казынага жетпей паракорлордун чөнтөгүнө агылган. Эгерде азыркы бийлик коррупцияга каршы аеосуз күрөштү баштабаганда, бул схема дагы деле улана бермек. Үчүнчү схема. Кылмыштуу кирешелерди адалдоо жана акчаларды сыртка чыгаруу. Биз мындан 3,5 жыл мурун жол кырсыгына кабылып, балам ушинтип баса албай калган. Башынан 3 жолу операция болуп, азыркы учурда аппарат менен жашап жатат. Жашы 4 жашта азыр. Турцияга операцияга алып барыш керек болгондуктан сиздерден кайрылып, жардам сурап кайрылып жатамын. Акча каражатыбыз жок болгондуктан сиздерден жардам сурап кайрылдык. Баламдын басып кетишин каалайм, мен дагы көптүн катарында ойноп күлүүсүн каалайм. Сиздерден сурандарым, кайдыгер карабаңыздар, 5 сом 10 сом болсо да жардам берип кетиңиздер. Буга чейин 3 жолу операция болгон, мындан алдын дагы сиздерден жардам сурап кайрылганбыз. Бул акыркы операциясы бизге 45 миң доллар каражаты керек болгондуктан бизде андай сумма жоктугуна сиздерден жардам сурап кайрылдык. Үчүнчү схема. Кылмыштуу кирешелерди адалдоо жана акчаларды сыртка чыгаруу. Мамлекеттик салык кызматынын мурдагы жетекчисинин үчүнчү схемасы кылмыш жолу менен алынган кирешелерди адалдоого жана легалдаштырууга, ошондой эле коррупциялык каражаттарды чет өлкөгө чыгарууга багытталган. Ал жана анын калкулоочулары эртеби кечпи алардан мынча байлык кайдан келгенин сурай турушканын жакшы түшүнүшкөн. Анткени салык кызматынын мурдагы башчысынын мыйзамсыз мүлкү миллиондогон долларды түзгөн жана алардын баарын Кыргызстанда кармап туруу акылсыздык болмок. Ошентип, ал үй бүлөсү менен байлыгын чет өлкөгө чыгара баштайт.
Алар чет өлкөдөн кымбат баалуу кыймылсыз мүлктөрдү сатып ала баштаган. Мисалы, Туркиянын Бодрум курорттук шаарында үй жана жер тилкесин сатып алышкан. Мамлекеттик салык кызматынын мурдагы жетекчиси долядан түшкөн каражаттарды аялы аркылуу жашырууга аракет кылган. Жубайы акчаларды Бишкекте акча алмаштыруу жайын иштеткен досуна берип турган. Ал жерде ыплас миллиондор өз убактысын күтүп тынч сакталып турган. Качан гана акча керек болгондо салык кызматынын экс башчысынын жубайы жөн гана акча алмаштыруу жайынын кызматкерине СМС жазып койчу. Ал эч кандай расмий документтери жок 100 000 деген долларларды чет өлкөгө которуп турган. Иликтөөнүн жүрүшүндө салык кызматынын мурдагы жетекчисинин аялы ушундай жол менен Казакстан жана Орусияга 500 000 доллардан ашык акча которгондугу аныкталган. УКМК бул сумма алда канча көп болушу мүмкүн экендигин, анын ичинде АКШ, Европа жана башка мамлекеттерге чыгарылгандыгын жокко чыгарбайт. Ошентип салыкчынын үй бүлөсү мамлекеттин элдин эсебинен жаркын келечек куруп, чет жердеги жайлуу карылыкка алдын ала даярданышкан. 10 айга созулган иликтөө иштеринин жыйынтыгында салык кызматынын мурдагы жетекчиси, ошондой эле анын шериктери эбегейсиз мүлктөрдү топтоп алганы аныкталган. Ошол эле учурда кылмыштуу топтун мүчөлөрү өзүнүн жана жакын туугандарынын атына эч нерсе катташкан эмес. Алар бардык кыймылсыз мүлктөрүн, автоунааларын аталаш бир туугандарынын, классташтарынын, бизнес өнөктөштөрүнүн атына каттатып коюшкан. Мамлекеттик салык кызматынын мурдагы жетекчисинин жакындарын суракка алганда, ал үчүн 20 000 долларлык унаа берүү жөнөкөй телефон бергендей эле жеңил болуп калганы белгилүү болду. Башкача айтканда, салык кызматынын экс жетекчисинин кирешеси ушунчалык көп болгондуктан алар аны коротуп, жашырганга да жетишпей калышкан. Үй жана унаа сыяктуу салттуу активдерден тышкары, башкы салык кызматкеринин аялы криптовалютага дагы инвестиция салган. Иликтөөдө белгилүү болгондой, экс башкы салыкчынын аялы чет өлкөгө акча чыгаруу аракетинде 100 000 деген долларды биткоин сатып алуу үчүн короткон. Бирок бул арам акчалар шылуундар тарабынан урдалып кеткен. Мындан тышкары кылмыштуу топтун жакындарына жана тааныштарына төмөнкү мүлктөр катталган. Бишкек шаарындагы жеке менчик үй. Бул мүлк учурда чет өлкөлүктөргө элчилик үчүн ижарага берилген. Туркиядан 700 сотук жер тилкеси жана батир. Жасалма аттарга коммерциялык объекттер жана премиум турак жай комплексиндеги коммерциялык жай катталган. Бишкек шаарындагы 9 сотук үйү ОКН аттуу жаранга катталган. Чүй облусунун аймагындагы 14 гектар көп жылдык бак дарактуу жер тилкелери ТКБ, НАИ жана ААА намына катталган. Бишкек шаарындагы бизнес борбордо жалпы аянты 142 чарчы метр болгон 2 коммерциялык жай БМ аттуу жаранга катталган. Бишкек шаарындагы бизнес борбордо аянты 56,8 чарчы метр жана 66 чарчы метр болгон 2 коммерциялык жай БМге катталган. МАЖнын намына Бишкек шаарында муздаткыч жай катталган. Чүйдө 1 гектар 74 жер тилкеси АУИ аттуу жаранга катталган. Белгилүү ишкер АЭАнын фирмасына 3 капсула үйү катталган. Ал эми МАА аттуу жаранга Бишкектен баттир катталган. АА аттуу классташына Бишкектин борборунда брендтик кийим кече саткан дүкөн катталган. Андан сырткары Lexus RX 450 унаасы жана Kia Carnival унаасы катталган. Иликтөөнүн жаңы жагдайлары салык кызматынын мурдагы төрагасынын коррупциялык схемасы күтүлгөндөн да тамырлашып кеткени ачыктады. Белгилүү БД жоопкерчилиги чектелген коомунун директору АЭА мамлекеттик салык кызматынын мурдагы төрагасы тарабынан түзүлгөн схеманын бир бөлүгү болгону тергөөчүлөр аныктаган. Өздүк булактардын маалыматына ылайык алардын ортосунда жашырын келишим болгон. Ишкер жасалма келишимдерди даярдап, чиновникке мүлктөрдү өзүнүн атына каттоо менен мыйзамсыз кирешени жашырууга жана адалдоого жардам берген. Тагыраагы мыйзамдуу түрдө бизнесмендин компаниясына катталып, бирок чындыгында мамлекеттик салык кызматынын мурдагы башчысынын туугандарына таандык болгон капсула үйлөр тууралуу сөз болуп жатат. Дагы бир жагдай өнөр жай объектиси жайгашкан жер тилкесин арзандатылган баада сатууга байланыштуу. Муну мүлк түрүндө пара берүүнүн бир түрү катары бааласак болот. Анын ордуна мурдагы башкы салыкчы бизнесменди коргоого алып, колдоо көрсөткөн. Анын компаниясынын салыктык текшерүүлөрү үстүртөн жана коркунучсуз жүргүзүлгөн. Ошондой эле бизнесменге байланыштуу адам мамлекеттик салык кызматына жумушка орношуп, салык төлөөдөн качуу схемалары боюнча кеңеш берип турган. Тергөөнүн версиясы боюнча мурдагы төрага кызматтык абалынан пайдаланып, бизнесмендин бизнесине үлүшкө кирүүнү көздөгөн. Жыйынтыгында мамлекеттик салык кызматынын текшерүүсүнүн натыйжасында АЭАнын компаниялар тарабынан салык мыйзамдарын бузуу фактылары аныкталып, мамлекетке миллиардтаган зыян келтирилгени белгилүү болду.
Салык кызматындагы коррупция жөн гана система эмес, бийлик менен акчанын эри шаркак бирикмеси болгон. Анда мыйзам байуу үчүн жеке кызычылыкта колдонулган курал болгон. Мындан тышкары тинтүү учурунда ири суммадагы акча каражаты табылып, алардын кайдан алынганын айыпталуучу, башкы салыкчы жана анын жубайы түшүндүрө алышкан эмес. Ошондой эле тергөөчүлөрдүн айтымында мыйзамсыз кирешенин бир бөлүгү алардын жакын досу ТРКга таандык акча алмаштыруу бюросу аркылуу адалдалган. Ал дагы күнөөсүн мойнуна алды. Көрсөтмөдө белгилүү болгондой, башкы паракордун жубайы валюта соодагери ТР аркылуу өзүнүн фирмасынын банктык эсебине акча которуп, дүкөнүнө Европадан 100 миң, 200 миң долларга кымбат баалуу бренд кийимдерди буйрутма берген. Акчаларды адалдоо ушундайча да ишке ашырылып турган. Бул үйлөр, унаалар, акчалар жана мүлктөрдүн баары табылып катталганы гана. Анткени алардын эс алууга, көңүл ачууга жумшаган акчаларды эсепсиз бойдон калууда. Жеке маалыматтарды иликтөө жыйынтыгында мамлекеттик салык кызматынын мурдагы төрагасы жана анын үй бүлөсү жана жакын саналыштары чет мамлекеттердеги кымбат баалуу курорттук мейманканаларга така эс алып жүргөнү белгилүү болду. Анталия, Бодрум, Стамбул, Милан, Рим, Малайзия, Египет, Жапония, АКШ, Испания жана Франция. Бул жубайлардын эс алганы барган өлкөлөрдүн тизмеги. Ошондой эле мурдагы салык кызматкерлеринин үй бүлөлөрүнө таандык баалуу зер буюмдардын, бриллиант, алтын жана башка кымбат баалуу жана брендтик белектеринин, кийим кечелеринин саны эсепке алына элек. Салык кызматынын мурдагы жетекчисинин кымбат жашоосуна мисал катары анын Америкага барган сапарын айтууга болот. Ал жакта экс башкы салыкчы белгилүү Лора Пиано бутигинен 5 миң долларлык буюм сатып алганы тууралуу банктык картасындагы билдирүүнү көрсөтсөк болот. Бул окуя паракорлордун жана алардын үй бүлөлөрүнүн бай жашоосун көрсөтүп турган көптөгөн фактылардын бири гана. УКМКнын маалыматына караганда, мамлекеттик салык кызматынын мурдагы жетекчиси жана анын жакындарынын кийимдери менен зер буюмдарынын баасы 100 миңдеген долларга жетиши мүмкүн. Мындан тышкары аларга карата издөө жана камакка алуу иштери башталганда, айыпталуучулардын үй бүлөлөрү шашылыш түрдө айрым мүлктөрүн жашырып жиберишкен. Балким бул тууралуу жаңы маалыматтар жакын арада ачыкталышы мүмкүн. Ири масштабтуу тергөө иш-чараларынын жыйынтыгында буга чейин мамлекетке 4 миллиард 307 миллион сомдон ашык каражат кайтарылган. Бул акчалар жөн гана сандар эмес. Мурда сол чөнтөккө түшүп келген акчалар эми өлкөнүн кызыкчылыгы үчүн иштетилип жатат. Бул мамлекеттик структуралардагы коррупциялык схемаларды этап-этабы менен аныктап, жоюп жаткан УКМКнын максаттуу жана системалуу ишинин натыйжасы. Эң негизги маселе президентибиз алдыбызга койгон 3 чоң маселени алдыбызга койду эле. Биринчиси бул мамлекетибиздин чек ара маселелерин чечүү. Biz bunu sizler менен кошуп чечтик, көтөрдүк. Экинчиси, мамлекетибиздеги ошол уюшкан кылмыштуулук топторго айрыкча ушуларга карата, бандиттерге, ушуларга карата аюусуз күрөштү ачышыбыз керек. Буларды биз толук бойдон мамлекетибизди жоюшубуз керек. Биз ушуга жетиштик. Эми негизги маселе, президентибиздин алдыбызга койгон негизги маселе коррупция менен күрөшүү. Коррупция менен күрөшөбүз жана аны аягына чыгарабыз. Biz korrupsiyanda mizanın çekinde өз ордуна коебуз. Коррупция деген мамлекетибизде болбош керек. Бүгүнкү күндө мамлекет бул тармакты чындап эле өз көзөмөлүнө алып, мурунку бийликтегидей коррупцияга каршы күрөшүүдө өзүн өзү алдап же куру пиар менен алектенип жаткан жок. Коррупциялык схемалар ачыкка чыккандан кийин салык системасындагы абал өзгөрө баштады. Расмий маалыматтар боюнча 2025 жылдын 10 айында 243 миллиард 495,4 миллион сом чогултулуп, өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу салык жана төлөмдөрдүн түшүүсү 66 миллиард 602,1 миллион сомго көбөйгөн. Салык системасы көп жылдардан бери мындай жыйынтыктарды көрсөткөн эмес. 2025 жылдын планы мындан да амбициялуу. 300 миллиард сом салык жана төлөмдөрдү топтоо. Бул сандар айтып тургандай, коррупцияга каршы күрөш жөн гана уран эмес, чыныгы мамлекеттик саясат. Бүгүнкү күндө мамлекет өзүнүн кирешелерине көзөмөлдү күчөтүп, экономика ачык айкындуулукка жана ишенимге ээ болууда. Бул окуя жөн эле коррупция жөнүндө эмес. Кеп бийликтеги бир нече ач көз адамдардын мамлекеттик түзүлүштү жеке баюунун куралына кантип айландырганы тууралуу ЛТРдин эксклюзивдүү иликтөөсү болду. Ошондой эле азыр абал жана убакыт да өзгөрдү. Мамлекет жемкорлорго көз жумганды токтотту. Бийлик чечкиндүү аракет кылып, адилеттүүлүктү калыбына келтирип, системаны жылдап элдин акчасына мителик кылып жүргөндөрдөн тазалоодо. Учурда мамлекеттик салык кызматынын райондук бөлүмдөрүндө жашырынып жүргөн калган коррупционерлерге каршы иштер жүрүп жатат. Жыйынтыгы жакында билинет. Азыркы тапта улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети иликтөө иштерин улантууда.
Ал эми мурда көмүскөдө катылган миллиарддаган сомдор азыр өз ордунда өлкөнүн өнүгүшүнө жарандардын бакубаттуулугу үчүн иштетилип жатат.